Ишенесизби, Бишкегибизди көрбөй Москвага учкандар бар экен. Бишкекти көрө электер бар экен. Мен ошого таң калдым. Менин келиним гинекологияда медсестра болуп иштеп атат ошол жакта. Анан бир ай иштеди да чыгып кетти. Ыйлап келди. Баян эже, мен аякта иштей албайм деп. Эмнеге десек, эмнеге иштей бер да айлыгы жакшы турбайбы дедим. Мен деле ошонттум. Медсестралар акалатын келип атат да укол сайып коет деген болбойт аякта дейт. 18-деги, 17-деги, 20 жаштагы кыздар келет экен, эме жазатат экен. Аборт жазатат экен. Бир кыз келиптир, бир кыз 18 жаштагы дейт. Айтайынчы ошону эки эгиз бала аборт кылдырыптыр. Бирөөгө зар дүйнө, бирөөгө кор дүйнө. Эмне деген ушундук. Аны ата энеси ойлоп атат да, тиякта менин кызым кыйратып атат деп. Каяктан кыйратат, каяктан кыйратат? Балдарга алданып калат. Айткай болдуңузбу жана ата энелерге деле кеңештепчи, жана турмуш кура элек кыздарды жөнөтпөгүлө, ооруган балдарды жөнөтпөгүлө депчи. Анан сизде өзү кандай болот эле? Кызганчаксызбы? Кантип жолдошуңуздун өзүн калтырып келдиңиз бул жакка? Аябай сонун суроо болду. Мен өтө кызганчакмын чындыгында. Анан кечке ойлонуй эле, анан тияктагы эжелер, тааныш эжелер, анан бияка өзүм туугандарым, ай жолдош Алинин жанынан кетпей эле койсоң болмок койбу? Аякта чын эле ошондой экен. Улуу эжекелерибиз делечи, жаш балдар менен жашап алат экен. Эми ачык эле айтайынчы, ушундай жиним келди. Эмнеге антет? Эмнеге антет? Суроодо эмнеге антет? Антпешкекти ал өзүнүн баласы менен тең да. Бул жашоо бумеранг да. Эртең кара эле каккана чокубузга тиет. Мен көп нерседен өттүм, чын эле. Далпылдап эле сүйлөп алам, аягында мен бассам эле кайра ошол жана грабли деп коет, жана орусча бир макал бар го, тебелесең өзүң башыңа чыгып. Ушундай экен акасы. Анан эми жолдошума ишенем. 5 кол тең эмес, мен айтпадымбы? Ар кимдин өзүнүн башы бар. Мен жолдошум менен күндө сүйлөшүп турам. Бизде план бар. Өзүбүздүн сүйлөшкөн эмебиз бар. А тияктан алгандай акча албайт да.